Ошол эле кечээ күндө эле Мирбек Атабековубуз да деле бир жеке өзүнүн видеосун хайп кылып салып, аны болсо ага акыл үйрөтүмүш болуп, бирөө эмес эми, билген эле биздин бир байкебиз, ага чейин мени, кыздарымды шылдыңдаган стористерди чыгарган. Мен ал адамды өтө сыйлабайм. Ал адам эсебинен. Ал адам акыл айтымыш болуп туруп, сенин бүт кемчилигиңди элге ушак эмес, мен ушундай нерсени билем дегенсип туруп, элге сени шыбап атат да. Бул карганын көзүн карга чукуйт дегендей же кандай, бири бирибиздин айтор кичинекей калкпыз, ошол бири бирибиздин кемчилигибиз болсо да, кичине жаап жашырып, жекеме жеке жардам берсек деле деп ойлойт элем. Телефонун алып чалып. Ооба да, эми мага тиешелүүсүндө баягы кыздарым тандаган эмес да мени, туурабы? Мен мамасы.